Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 9 март 2025 жыл. Алдыда курс валюталарга көз жүгүртүп алыңыздар. Түштөн кийинки доллар бул жерде 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом 55 тыйын, рубль 0981. Туугандар, мынакей, рубль жекшемби күнгө карабай өйдөрөөк экен. 1000 рубль тапшырсаңыз, 981 сом болот экен, сатып алсаңыз, 996 сом болот экен. Мына ушундай. Каналды колдоп, бирден лайк басып, катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, катталып көрүңүздөр. Доллар 87 сом 45 тыйын айкүрдө, евро 93 сом, рубль 0981, 0,981 тыйын экен. Инвестти көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом 15 тыйын, рубль 0981. Союз ЛТД бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 94 сом, сатуу 95 сом, рубль 0981, 0,981 тыйын. Жетиген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 93 сом 50 тыйын, рубль 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын. Тенге 0,1225, юань 11 сом, фунт 105 сом, лира 2 сом 20 тыйын. Азия Трейд иштебей жатат, бул обменка менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 98 тыйын. Кыскасы, эң арзаны 98 тыйын, эң өйдөсү 98,1 экен да, туугандар. Рубль боюнча. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир, комментарий ачык. Жакшы ой пикирлериңиздерди жазыңыздар. Кармаган орозоңуздар кабыл болгон болсун. Эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү улансын.